Транспорт прокуратурасы автотранспорт агенттигинин Оштогу башкармалыгында мамлекетке 9 миллион сомдук зыян келтирген жемкорлук фактысын аныктады. Бул тууралуу бүгүн башкы прокуратура кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда өткөн жылдын 1 ноябрынан 2018 жылдын 10 январына чейин Жалал-Абад бажысында 3,5 миң тонна мазут экспорт процедурасы боюнча каттоого алынып, 108 оор жүк ташуучу автоунаа менен Тажикстанга жөнөтүлгөн. Кийин Жаңарык, Каратай, Сарыташ жана Карамык транспорттук көзөмөл бекеттеринен ал жүктүн салмагы текшерилбей, кээ бир жерлерден айыппул алынбай өткөрүлгөн. Иш тиешелүү кызмат адамдарына жана инспекторлорго карата кылмыш кодексинин 304-беренесинин негизинде козголду. Белгилей кетсек, 8 февральда президент Сооронбай Жээнбеков коопсуздук кеңешинин жыйынын өткөрүп, күч, сот жана прокуратура органдарынын ишин кескин сынга алган. Казакстан оор кылмышка шектүү кыргыз жана түрк жаранын Кыргызстанга өткөрүп берди. Бул тууралуу бүгүн башкы прокуратура кабарлады. Казакстандын Атырау облусунда кармалган кыргызстандык аял жана түркиялык эркек жаран 16 мартта Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камалды. Прокуратуранын маалыматына караганда кылмышка шектүү аял түркиялык жаран менен сүйлөшүп алып, өз бир тууганын зөөкүрлүк менен өлтүргөн. Ал адамдын сөөгү 2017 жылы сентябрь айында Ысык Көл облусунун Жетөгүз районуна караштуу Гүлгечүү айылынан табылган. Шектүүлөргө Интерпол аркылуу издөө жарыяланган. Нооруз майрамы белгиленгенден кийин Борбордук Алатау аянтынан 11 тонна таштанды чыгарылганын мэриянын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык жалпысынан 14 атайын техника иштеген. Ошондой эле майрам маалында 60 жүктөгүч менен көчө шыпыргандар нөөмөттө турган. Маалыматка караганда аянтка жалпысынан 16 чоң желимден жасалган таштанды челеги жана темирден жасалган 10 контейнер коюлган. Борбордук аянт түн жарымына чейин тазаланган. Белгилей кетсек, 21 мартта Алатау аянтында жана шаардын бир катар аймактарында майрамдык иш-чаралар өткөн. Бишкек шаарындагы жолдорду оңдоо иштерине байланыштуу 2 көчө жабылды. Бул тууралуу Бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда Бишкек шаары боюнча жалпы оңдоо иштери 18 мартта башталып 15 июнга чейин бүткөрүлөт. 22 марттан баштап Бишкектеги Айни жана Псковский көчөлөрү Чыңгыз Айтматов көчөсүнө чейин жабылды. Ошондой эле Эркиндик бульварынан Түгөлбай ата менен Москва көчөлөрүнө чейин каралык жабык. Аталган көчөлөрдөгү оңдоо иштери 15 майга чейин жүргүзүлөт деп айтылат басма сөз кызматынын маалыматында. Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы жарыялаган тендердин негизинде 150 вагондун 90 ушул жылдын кыш мезгилинде келген болсо, 20 вагон эми алынып келинди. Ар бир вагон 2 миллион 768 миң 100 сомго бааланган. Жалпы суммасы 6 миллион доллардан жогору бааны түзөт. Буга чейин айрым талдоочулар сатып алынган бул жүк ташуучу ачык вагондор кымбат баада келген деп жүйө келтиришкен. Бул боюнча аталган ишкананын директору Алмазбек Ногойбаев ортодо эч кандай акча желбегенин, тендерди текшерүүгө алган комиссия мүчөлөрү кылдаттык менен текшерүүгө алганын кошумчалады. Белгилей кетсек, эсеп палатасынын жыйынтыгы менен Кыргыз темир жолу ишканасы мамлекетке 192 миллион сом карыз. Аны ушул жылдын аягына чейин төгүп берүүнү мерчемдешүүдө. 90 вагон келген, да, бираз кечигип атыр. Но катуу суук болбоду беле Астанада деле. Катуу суук болгондон кийин завод бираз токтогон, да. Эмне дегенде краскалар албай, сваркалар албай. Ошондо токтоп калып, алардан менде кат бар. Анты айтып атыр. Булун эме договор боюнча 0,01% анын эме неустойка деген бар да эмне да. Мен аны койдум. Где-то 400 бирдеме 1000 сомдо. Бүгүнтө тарта Ташкент Балыкчы Ташкент багытындагы поезд каттай баштайт. Бул тууралуу Кыргыз темир жолу ишканасынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда поезд жумасына бир жолу жүрөт. Бейшембиде Ташкенттен чыгып, ишембиде Балыкчыдан кайра артка кайтат. Каттамды Өзбек темир жолу ишканасы жүргүзөт. Билеттин баасы Бишкектен Ташкентке чейин плацкарттык вагон үчүн 2500 сом, купе вагон үчүн 3378 сом жана люкс вагон үчүн 6432 сом турат. 2016 жылы жай мезгилинде да Ташкенттен Ысык Көлгө поезд каттамы тууралуу сүйлөшүү болуп, бирок ал бир эле жолу жүргөн бойдон токтоп калган. Өткөн жылы да ушундай сүйлөшүү болуп, ал да аткарылган эмес. Маалыматка караганда поезд каттамын ачуу боюнча сунушту кыргыз тарап киргизген. Учурда Өзбекстандан Ошко жана Жалал-Абадка поезд жүргүзүү маселеси да каралууда. Бишкек шаарына борбордук системадан жылуулук берүү бүгүн 22 мартта токтотулат. Буга байланыштуу буйрукка кала башчысы Албек Ибраимов өткөн аптада кол койгон. Эреже боюнча жылуулук 5 сутка бою катары менен тыштагы абанын температурасы плюс 8 градустан жогору болуп турса токтойт. Бишкекте жылуулук электр борбору турак үйлөр менен мекемелерге былтыр 17 октябрда жылуулук бере баштаган. Бишкек шаарында жыл ичинде кеминде 150 күн жылуулук берилет.
Канбек Осмоналиев студенттерден 14 000 доллар алғаны анықталды деп билдирди бүгүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин маалымат катчысы Рахат Сулайманов. Буга чейин Кыргыз Орус Славян университетинин медициналык факультетине 27 студентти мыйзамсыз кабыл алуу боюнча кылмыш иши козголгон. Анда негизги айыпталуучу Канбек Осмоналиев болчу. Маалыматка караганда бүгүнкү күндө ошол 27 студенттен жалпысынан 14 000 доллар алган факт тергөөнүн жүрүшүндө толугу менен аныкталды. Тергөө аягына чыгып, андан ары сотко өткөрүүчү материалдар башкы прокуратурага жөнөтүлдү. 2014 жылы УКМК 27 студенттин мыйзамсыз кабыл алынышы боюнча иш козгогонун абитуриенттер жогорку кеңештин ошол учурдагы билим берүү, илим жана маданият жана спорт комитетинин төрагасы Канбек Осмоналиевтин окуу жай жетекчилигине жазган катынын негизинде кабыл алынганын билдирген. Осмоналиев өзүнүн күнөөсү жоктугу аныкталган үчүн бул иш 2015 жылдын 8 октябрында жабылганын айткан. Буга чейин ал УКМКнын коррупцияга каршы кызматына чакырылганын, ал жактан кылмыш иши жаңы жагдайларга байланыштуу быйыл 23 январда кайра ачылганын айтышканын белгилеген. Дүйнөлүк банктын директорлор кеңеши Санариптик борбордук Азия жана Түштүк Азия долбоорун ишке ашыруу үчүн кыргыз өкмөтүнө 50 миллион доллар берүү боюнча келишимди бекитти. Бул тууралуу аталган банктын өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалым болгондой, бөлүнгөн каражаттын 25 миллион доллары гранттык негизде берилет. Долбоордун алкагында интернет түйүнүн өлкөдөгү ар бир айылга жеткирүү каралат. Бул өз кезегинде адамдын потенциалын жогорулатып, миңдеген жаштардын интернет аркылуу билим алуусуна шарт түзүп, Санариптик коомдун түзүлүшүнө жол ачмакчы. Кыргызстандын жарандары апрель айында 3 күн катары менен эс алышат. Буга чейин премьер-министр Сапар Исаков Кыргыз Республикасындагы дем алыш күндөрүн жылдыруу боюнча токтомго кол койгон. Анын негизинде 7-апрель апрель революциясы ишемби күнгө туура келгендиктен эс алуу күнү дүйшөмбү күнгө 9-апрелге жылдырылды. Ошондой эле 30-апрель иш күнү 28-апрелге жылдырылды. Бул орун алмашуу бюджеттик мекемелерде 5 күндүк иш тартиби менен иштеген кызматкерлердин апрелдин 29-нан майдын 1-ине чейин 3 күн эс алуусун камсыздайт. Кыргызстанда укалуу боюнча биринчи жолу чемпионат өтөт. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Билдирүүгө караганда чемпионат 23 мартта шаардагы мейманканалардын биринде саат 11:00 17:00 чейин болот. Иш-чаранын максаты Кыргызстандагы укалуучулардын профессионалдык деңгээлин көтөрүү жана аны жайылтуу экени айтылат. Мындан тышкары мындай чемпионаттар кыргызстандык укалуучулардын эл аралык конкурстарга катышуусуна мүмкүнчүлүк түзөт. Уюштуруучулардын айтымында укалуу боюнча эл аралык чемпионат 11 жылдан бери Москвада өтүп келет. Ага аймактын жана улуттук конкурстун жеңүүчүлөрү катыша алат.